Бийлик баскынчылыгы. Кирип жатат кытайлар топурашып, визасы жок кыргыздар отур жашып. Виза гана дегенге жооп таба албай, абдылдайып олтурат башын кашып. Бара жатат кытайлар тамыр жайып, биздин жерде кытайлар четтен байып. Кыргыздардын кытайлар төрөсүндөй, кыргыздарга кытайлар чоң машайык. Эх, бийлик, неге мынча бечелсиңер? Кытайлардан силер да жегенсиңер. Кыргызстандын дүңүнөн сатып ийип, баарын качып чет элге кетерсиңер, баарын качып чет элге кетесиңер. Ойлоп койгон коопсуздуктун бири жок, өлкөбүздө камчыга сап киши жок. Өлкө жатса бир четинен сатылып, өлкө менен эч кимдин иши жок. Депутаттар талашып жегенине, укмксы сыйынып эгемине, жаңы жом агдырап эйфорияда корстон болуп бийликке келгенине. Өлкөбүздү Кытайга сатышууда, кытайлыктар кендерди казышууда. Шиши толуп байышып алгандары бир четинен чет элге качышууда, качышууда. Бул Кытайдын жашыруун саясаты, кыргыздарды жалпайтып сая салчу. Кыздарыбыз Кытайга тийип жатса, адам барбы бийликте каяш айтчу? Си Цзиньпинди досум деп ийилишти, миллиарддаган долларды сиңиришти. Кыргыздарды Кытайга салып берип, элдин башын айлантып чимиришти. Ойгонолу, кеч болуп кетеринде. Үмүт барбы улуттун эртеңине? Апрелдей кайрадан толкуп ташып, жеңиштердин айдайлы чет элине. Апрелдей кайрадан толкуп ташып, жеңиштердин айдайлы чет элине, чет элине.